Кыргыз улуттук юридикалык академиясынын студенттери президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбековго добуш бербесе, окуудан чыгарылып салуу маселеси мугалимдер тарабынан көтөрүлгөн деп Клооп КЖ маалымат агенттиги жазып чыккан. Мугалим студенттерди КСДП партиясы көрсөткөн талапкер экс-премьер-министр Жээнбековду колдоп добуш берүүсүн талап кылып жаткан. Жаздырылган аудио Клооп КЖ'нин YouTube каналына жарыяланган. Ал аудиодо студенттердин куратору паспорттогу өздүк маалыматтарды белгиленген шайлоо участкасына тапшыруу маселесин койгон. Вы сейчас понимаете, что вы отдали паспорта, вы уже автоматически голосуете за кого? Да. Да. Если вы пойдете и будете голосовать за другого человека, вы же выйдете. Если вы почему-то кутыри боролся, башка фамилия остался на бюджете. Всем известно прекрасно, что КГЮА за СДПК. Андан сырткары студенттердин кураторунун айтымында Сооронбай Жээнбековдон башка талапкерлерге шайлаган студенттерди кимге добуш бергенин билип коебуз деп айткан. Жана мурунку жылы өткөн шайлоону мисал кылып, Кыргыз улуттук юридикалык академиясынын 4 студенти башка бирөөлөргө шайлап коюп, аларды окуудан чыгаруу маселеси каралып жатканын билдирген. Улуттук юридикалык академиясынын өкүлдөрүнөн бул иш боюнча пикир алуу үчүн кайрылып, бирок байланыша алган жокпуз. В прошлом году, когда мы с вами голосовали, помните, ходили, все голосовали, да? Выявили же тех, кто против, в смысле, за других групп партий проголосовали. То есть это все выявляется. Ну, что будет после этого? Что выявляется? Что будет, если выявить? У этих четырех человек, у этих четырех студентов выявили, они сейчас на рассмотрение на отчисление. То есть отчисляют студентов. Почему? Потому что они... То есть из-за того, что они не поддержали. То есть, ну, это компания, понимаете? Президенттикке талапкер Сооронбай Жээнбековго үгүт иштери бир гана студенттер арасында эмес, айыл өкмөттө дагы өтүүдө. Ага мисал Ош облусунун Араван районунун Юсупов айылында айыл башчы Шүкүрулло Файзуллаев жергиликтүү тургундарды чогултуп Сооронбай Жээнбековго карата үгүттөгөн. Башкы аргумент катары Файзуллаев Сооронбай Жээнбековдун өкүмү менен аймакта жасалган жолду жана анын Меккеге жасаган зыяратын келтирип айткан. Бул катар мага да бүтү. Муну ким кылды? Сооронбай Жээнбеков. Акыркы ойда кылынган иштер айтып койгум келди. Акыркы жолу мамлекет качан асфальт кылып берди эле. Бул киши келгенден кийин болду. Мына черемушка бүттү. Көпүрө боло турган жерге чейин келдим. Муну ким кылды? Сооронбай Шарипович, ал кишинин акыркы айда жасаган иштерин айтып коеюн дедим да. Ал киши динчил үйбүлөдөн, үйбүлөсү менен жубайы, бала чакасы менен ажыга барган. Бир тууган агасы араб мамлекеттеринде элчи болгон, Оштун мэри болгон. Каабага 8 жол кирген экен. Бир тууган иниси Асылбек Шарипович спикер болуп турганда, 8 депутатты ибадат кылганы алып барганда, ошол жактын падышасы каабаны ачып берген. Ал деле каабага кирген. Ал эми бул маселе боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын орун басары Атыр Абдрахматованын айтымында юридикалык академиянын куратору үгүт иштерин жүргүзүүсү боюнча чыгарылган аудио жаздыруу башкы прокуратурага жөнөтүлдү деп билдирди. Ошондой эле Араван районундагы Юсупов айыл өкмөтүнүн башчысы эл менен жолугушуп үгүт иштерин жүргүзүүсү боюнча келип түшкөн арыздын негизинде борбордук шайлоо комиссиясынын отурумунда каралды деди. Карап атат арызды, айтып үгүт иштерин жүргүзүү боюнча үгүттөөдө мыйзам бузуулардын баарын мушту Париковдуку карайт да. Аны бүгүн карадык, жумушчу топто карадык, БШКнын жыйыны эртең чыгарылат. Жумушчу топтун чечими боюнча муну прокуратурага жөнөтүлсүн, бул факты боюнча териштирүү жүргүзүш үчүн деп. Эскерте кетсек, Кыргыз улуттук юридикалык академиясынын мурунку ректору Канат Керезбеков азыркы учурда КСДП саясий партиясынан жогорку кеңеште депутат. Кыргызстанда президенттик шайлоо 2017 жылдын 15 октябрына белгиленген. Азыркы учурда талапкерлердин үгүт иштери жүрүүдө.